Саламатсыздарбы! Менин атым Нургиза, фамилиям Топчубаева. Мен Фаберлик компаниясында старший лидермин. Мен бүгүн сиздерге Фаберликтин БАДдар боюнча айтып берейин деп чечтим, өзүм колдонгон БАДдар. Доброген. Бул Доброген муундардын оорусун алдын алат жана муун ооруп жатканда ага сакаюуга жардам берет. Менин полиартрит деген жаман бир оорум бар эле. Колдорум, муундарым какшап, буттарым какшайт. Ошол себептен ушул продукцияны алып ичип атам. Ичкениме уже бир айга жете элек, бирок өтө сонун. Баягы жылда буттарым какшап ооруйт эле, оорубай калды уже. Буга кошумча сиздер жанагы тизелеринде майлары жок болуп, карып калганда тизелеринде майлары жок болуп, анан май койдурушат го, ошонун дагы алдын алат. Тизедеги майлардын жоголуп кетүүсүнүн алдын алат. И плюс менде желкемде мындай коркоюп бир сөөк чыгып турчу, ошол нерсем дагы жок болду, жок болуп кетип атат бара бара. Экинчи менин спасателим бул Алоэ Баланс. Алоэ Баланстан мен бирди эмес, экини алып алгам, себеби менин ашказанымда гастрит, эрозиям бар. Бул ашказаным ооруганда мен вообще өзүмдү кармай албай калам. Ошол себептен бирисин үйгө коем, бирисин бир жака барганда сөзсүз түрдө сумкама салып алам. Бул Алоэ Баланс ичкениңиздерде эле ашказаныңыздарды успокаивать этет, ооруганын сразу басат. Мен ушуну ичкенден баштап ашказан оорусунан кутулдум, кудайга шүгүр. Ашказаным оорубай калды. Азыр мен токтотуп койгон учурларда гана ооруп калат кээ бир учурларда, бирок баштагыдай тынбай ашказаным түйүлүп ооруган нерсем жоголду. Сөзсүз түрдө алып колдонуңуздар, бул нерсе өтө помогать этет. Баягы илгерки эмелерде деле айтат го, элдик табыптарда деле алоэ гүлдү эле согун ичсеңиздер болот деп айтат го. Ошол нерсенин эле бул чындык. Караңыздар, алоэнин эле согун алып, кичине сладкий эмени кошуп койгон. Жана дагы мен кийинки колдонгон БАД бул No Stress. No Стрессти мен билесиздер, жаңы төрөгөн аялдар, баласы бар аялдар, негизи эле аял заты көп стресске түшөт. Ошол себептен баягы өзүңдүн нервиңди калыбына келтириш үчүн, өлүп калган клеткаларды кайра калыбына келтириш үчүн мен ушул продукцияны колдономун. Буну ичкенде кадимкидей успокаивать этесиңер, көңүлүңүздөр жайлаша түшөт, сонун болуп каласыздар. Сөзсүз түрдө бул продукцияны дагы алып колдонуңуздар. Жана дагы менин бир сонун продукциям мен чай, жүрөктүкү, кардио деген, жүрөктүн оорушунун алдын алат. Биз бир гана жүрөгүбүз ооруп калгандан кийин больницага түшүп калгандан мурун биз ар бир органыбыздын оорушунун алдын алышыбыз керек оорубаш үчүн. Ошол себептен мен бул адамдын бир мотору бул жүрөк болот да, ошол себептен мен бул кардио чайын алып ичип жатамын. Жакында эле болду баштаганым, алып коюп, бирок эми баштадым. Дагы көптөгөн БАДдарды заказ кылып койдум. Ал жөнүндө дагы сиздерге сонун маалымат, видео кылып тартып жөнөтөм, кантип ичип жатам, эмне результат алдым. Кош болуңуздар, сиздер менен дагы бир көрүшкөнчө, кошко.